күнөөсүз көз жаштар автор жалгызым назик окуган аудиолоштурган расулова чолпон надя бүгүндөн баштап сен иштебейсиң эмнеге жаңы төрөлгөн ымыркайды ороосуна ороп жаткан аялдын көздөрү бакырая жетекчисине карады ушул баланы сен багып чоңойтосуң бүгүн түндө алып кетесиң дагыбы бирок булар бул буйрук мен да ага каршы чыга албаймын аны билесиң юрий константинович деп келе жаткан медайымдын сөзүн укпастан жетекчиси даярдан деп чыгып кетти москва шаарынан бир канча чакырым алыс райондо жайгашкан чакан айылга таңга жуук гана кирип келишти мына балакай бүгүндөн ушул жерде турабыз жыгачтан салынган үч бөлмөлүү үйдү сыдыра карап алган надя колундагы наристеге сүйлөп жатты бардык керектүүлөрүңдү алып келип киргиздим ар жума келип кабар алып турамын абдул бирок бул акыркы жолу сен сөз бергенсиң анан экөөбүз сенин өлкөңө кетебиз ошондойбу албетте ошондой алтыным бул тапшырманы аткарбасак бизди тирүү кое бербесин билесиң да абдул жүрөгүм тынч эмес булар эгиздер болчу колунда эч нерседен бейкапар уктап жаткан наристени карап улутунуп алды надя наденька ооба бирок булар алар бул жерликтер эмес кетишет өз мекендерине алар издешпейт а бизге ушундай балдар керек кийинчи өздөрү табышып алышса койсоңчу жер тоголок бирок мынчалык эмес ойлосоң биздин эмир башка жактарга жөнөтүлөт да машинанын багажын ачып балага надяга керектүү азыктарды үйгө киргизип жатты надя болсо наристенин курсагын тойгузуп үйдү ирээтке келтирүү менен убара абдул менен надянын баяны да өзүнчө анда надя жаңы гана окууну бүтүп жумушка орношкон убагы келишимдүү келбети менен биргеликте өз ишин мыкты билген адис надя кичине убагынан эле чыгыш элине кызыкчу алардын маданияты үрп адаттарынан сырткары тилин да бир аз өз алдынча үйрөнө баштаган төрөткананын короосунда сөздүк китепти окуп олтурган жеринде абдыл менен таанышкан мындай кокустук же дал келүү боло бербесе керек абдул кыздын колундагы китебинен улам кызыгып жакындан таанышкысы келген алгач жөн гана тааныш же болбосо абдул надяга маалымат берип үйрөтүп жүрүп кантип мамилелери тереңдешип кеткенин экөө да аңдай алышпады алардын бул мамилеси надянын ислам динине өтүп абдул менен никеге турганга чейин жетти надяга анда зейнеп деген ысым коюлган эле ошондо абдылл өзүнүн жумушу жашоосу тууралуу болгон чындыкты айтып берди көрсө надя элестеткендей жомок жашоо эмес тура абдыл кандайдыр бир уюмда иштейт алар ушул москванын борбордук төрөтканасы менен биргеликте иш алып барышарын жетекчиси юрий константинович да аралашып келгенин кийин түшүндү алгач баш чайкап так секирип каршы болгону менен күйөөсүнүн айтканына көнбөскө айласы жок эле ал уюмдун негизги милдети эмне экенин так билбейт бирок булар төрөтканада бир ымыркай өлүү төрөлсө анын ордуна тирүү балага алмаштырып берүү эле канча боздогон энени көрдү надя өлүм менен өмүрдүн ортосунда алышып жүрүп жарык дүйнөгө алып келген баласы минтип өлүү төрөлсө көбүнчөсү тандалып алынган балдар азия элине түспөлдөш эле москва чоң шаар ар кандай улутту өзүнө батыра алган бул шаардын төрөтканасына да көп эле мусулман аялдары жатчу элдин көзүнө күмөн туудурбоо үчүн надяны жаңы коюлган ысымы менен атабай жүрүшкөн абдылдун бир тапшырма аткарсак анан бул жумуштан чыгабыз кетебиз бул жерден деген кебине ишенип минтип жүрөт өзүнүн ата энеси жок таенесинин колунда өскөн надяга кеңешин берип сактап калар адамы болбоду ал эми алмашылып кеткен наристелер кай жакка барат же эмне үчүн деген суроого эч кимде жооп жок бүлкүлдөп уктап жаткан жеринде жылмайып күлүп койгон баланы карап үшкүрүп койду кыз эгиздер болчу капкара чачтарын жая төрөткананы жаңыртып ыйлаган аялды эстегенде азыр да денеси дүркүрөп кетет анын чыңырыгына эч ким чыдап тура албайт болчу менин жүрөгүм сезет балам тирүү силер кылдыңар деген кеби дагы да кулагында жаңырып жатты балким бул кылганына кийин жылдар өтүп миң өкүнүп кыйналарын билгенде эч качан бул ишти жасамак эмес дал ушул учурда москвадан кыргызстанга келе жаткан самолетто дагы бир наристе бараткан колундагы баласын жыттап алган келиндин көздөрүнөн жаштары тоголонуп заматта жүзүн жууп жиберди сезим жаным кыйнабачы бизди күйөөсүнө тиктеген келиндин көздөрү менен кошо жүзү да ишип жакынкы бир жума ыйдан башын көтөрбөгөнү билинип турат айдар жүрөгүм сыздап жатат баламдын энесин бул жактарга таштап баратканыма менин жүрөгүм оорубай жатат дейсиңби бирок биздин уулубуз бар аны ойлошубуз керек айдар мен кантип эле өлүү төрөлсүн аппараттан көрсөткөндө экөөнүн тең жүрөгү согуп жаткан сезим ш болду ыйлай бербечи сүтүң да качып кетет баланы да кыйнайсың айдар жубайын ушинтип соороткону менен өзүнүн көңүлүндө да күмөнү турган бирок текшертип албадыбы башкы дарыгер өзү аралашып жүрдү анан кантип биринчи төрөтү болгонго жубайы чын эле кыйналды эгиздердин бири жакшы өспөй калыптыр деп кичинекей кызыл этти көрсөтүшкөн эх ошондо балдарын ажыратарын билсе жаңы үйлөнгөн жубайлар элдин агымы менен кошо булар да миграциялап канча тагдырларды канча көз жаштарды ичине батырган калдайган москвага келишкен тим эле көргөн көздү кубанткан кооз шаар күндөн күнгө жашарып бараткандай ичинде жашаган адамдардын кубанычына кайгысына деги койчу баарына ортоктош болгон москва анан да мунун кеңдигин айт дүйнөнүн төрт тарабынан иштегени келгендери ошончо эс алууга келгени андан көп болсо окуп жүргөндөр сансыз жер жүзүнүн бардык элин өзүнө чогултуп түрдүү тилди түрдүү дини менен өзүнө батырып алып кенебей турган москва ушул жерге келип бирин бири тапкандарга бакыт тартуулаган кээ бирин ажыраштырып азап берген москва москва көз жаштарга ишенбейт деп бекеринен айтылбаган москва эч нерсеге ишенбейт көптөрдү өгөйлөбөй кучагына алган кең москва айдар менен сезимди да ичине батырып алды үч бөлмөлүү батирде ондон кем эмес адам жашайт айдар курулушта ал эми сезим магазинге жумушка киришкен баары сонун баары ойдогудайа келинчеги кош бойлуу болгондо булардын бактысы толуп дегеле ааламда экөөнөн өткөн бактылуу адам жоктой курсагы улам чоңоюп түйүлдүктүн кыймылын сезе баштаганда узиге барышкан Егіздер, мындай кабарды күтпөсө керек сезім, көздөрү алайып эле жатат Жоқ қапаланған жоқ албетте кубанычка бөлөндү бирок ошону жеткире албай шок абалда айдар тим эле кудуңдап алган сезим эми үйдө отурат курсагы чоңоюп кыймылы да бир аз оорлошуп калган катардагы текшерүүгө дагы келишти узи аппараты менен текшерип көргөн дарыгер сезимге жылмайды так сезим аскарбековна мына багыттама борбордук төрөтканага жазып бердим ал жерде иштеген башкы дарыгер менин жакын таанышыма айтып коемун толгоо башталганда мага кабар бер лера владимировна рахмат сизге чоң курсагын аяр кармаган сезим бөлмөдөн чыгып кетери менен лера телефонду алып кимдир бирөөгө чалды алло юрий константинович түн ичинде жубайынын кыңкыста онтогон үнүнөн ойгонуп кеткен айдар жарыкты күйгүздү түйүлүп курсагын кармап бир колу менен төшөктүн учун мыжыга олтурган келинчегин жөлөп тургузуп алдындан даярдап койгон керектүүлөрүн алып төрөтканага жөнөштү жол ката сезим лерага чалып толгоо башталганын айтты алар келгенде башкы дарыгер ушул жерде жүргөн экен каталкага салып төрөт бөлүмүнө сүйрөп кирип кетишкен жубайын узатып калган айдардын жүрөгү опкоолжуп кетти бир жагынан ата болом деген кубаныч сезим ороп турса сезимдин кара терге түшүп онтоп жатканын көрүп коркуп да жатты арадан эки саат өтүп өзү төрөй албайт дешип операцияга алышты ушул мүнөттөрдүн узактыгы ай айдар улам кол телефондон саатын карап ары бери басып жүрөт бир саат эки үч дагы эле жок деги аялы аман болсо экен ушул учурда анын мээсине сезимден ажырап калышым мүмкүн экенин билгенимде балалуу болбой коет элем деген ой кадала түштү кайра эле алдастап жок жок балдарымды да келинчегимди да сақтай көр жараткан деп жалынып эмелки ойлоп жиберген ойына тоо келтире күбүрөнүп алды алты саатка созулган операция соңына чыкты көрүнөт операция бөлүмүнөн башкы дарыгер көрүндү чуркап утурлай бара жаткан айдар аның кабагы салыңкы жер тиктеп келе жатканын көрүп шашып кетті сезим кандай абалы туруктуу эгиздер төрөлдү деп сөзүнүн аягына чыкпай айдардын далысын таптады эмне бирок балдардын бири өлүү төрөлдү биз аракет кылдык эмне кантип эле биз бир жума мурун дарыгердин кароосуна барганда баары жакшы болчу ооба айдар адатта эгиздердин бири алсыз болот сиздерде да ошондой болгону бир аз кыйналып калыптыр сизди азыр ичкери алып киребиз аялыңыз наркоз таасиринде болгондуктан баланы сиздин көкүрөгүңүзгө коебуз айдар теңзелип ичкери кирди чакан бөлмөдө екі қатар қатар жатыптыр жанына келді бірі башын чулгуп кипкичинекей буттары менен қолдорын тыбырчылатып жатат экинчисинин бети жабуу менен жаап коюшуптур титиреген колдору менен сыйрып алды алакандай болгон кызыл эт кыймылсыз жатат ушул учурда мындан бир аз мурун эле ойлогон ою үчүн өзүн күнөөлөп жатты кечир мени балам мен антип айтпаганымда мага балдардын кереги жок дебегенимде деп жатты бөлмөгө кирген медайым аны керебетке жаткыра көкүрөгүнө уулун коюп берди айдар үнсүз соолуктап ыйлап жатты анын бул абалын түшүнгөндөй көкүрөгүндө жаткан уулу да башын жөлөп бышылдап жатат колдору менен кичинекейдин бүт денесин кармалап жатты чачтарын буттарын анан эле бир убакта чарчап калган баласын эстеди анын чачтары мындай болуп куюлуп кою эмес болчу қызық жарым саат убакыт өтүп кирип келген медайым көкүрөгүндөгү баласын алып ороп жатты чуркап чыккан айдар кайра дарыгерге барып чарчап калган уулун көрсөтүүнү өтүндү мына көрді мунун да колдору менен бүт денесин жатты чачтары қара бирок қой эмес экен териси да жумшак колу буту ичке алсыз биринчи көргөн адамга жаңы төрөлгөн ымыркай баары эле окшош көрүнгөнү менен жакшылап байкаса такыр андай эмес экени белгилүү айдар да ушуну ойлоп жатты булар эгиздер го эмнеге бири бирине окшошпойт деген күмөн мээсине кылт эте түштү эртеси күнү эсине келген сезим төрөт бөлүмүн жаңырта чаңырып алды тогуз ай бою эгиз балдарды күтүп экөөнүн кыймылын сезип жүрүп анан эле бир эле баланы кучактап отуруп калуу ар бир эне үчүн оор эмеспи ишенбеймин айдар мен аларды көрдүм го бир жума мурун эле экөө тең жакшы болчу сезим өзүңдү карма кыйкырып боздоп жаткан келинчегин артынан кучактап колдорун кармап тынчтандырып жаткан айдар өзү да ыйлап жатты шек санаган айдар ошол боюнча калып кеткен жок анын көңүлүн жай кылуу үчүн днк тестин карматышты башкы дарыгер юрий константиновичтин бөлмөсүндө колундагы тесттин жыйынтыгын кармап башын жерге салып отурду мени кечириңиз доктур мен жөн гана ишенгим келбей айдар мырза биз сизди да келинчегиңизди да абдан жакшы түшүнөбүз сиздердин акыңыздар бар текшертүүгө ошентип тагдырдын оор жазмышынан эч кайда качып кутула албаган дагы эки пенде жарык дүйнөгө келишер менен сыноого кабылды бири төрөлөрү менен ата энесинен тирүүлөй ажырап жетим болуп калса дагы бирөө бир боорунан ажырап калганын билбей өз мекенине кетти эгиздердин тагдыры мына ушинтип чечилди жок бул тагдырдын чечими эмес болчу муну өздөрүнө окшогон кор пенделер чечип коюшту а бирок тагдырдын жазганынан качып кутула албайсың бул чындык канча жолу далилденип келсе да биз адамзат моюн сунбай өз билгенибизче өзүбүздүн тагдырыбызды жасап алам деп ойлойт окшойбуз өзүбүздүкүн эле башкарып калбай бирөөнүн тагдыры менен да ойноп кетет турбайбызбы эмир бир кыргыз баласы өз жеринен элинен миң чакырым алыста жада калса өз ата энеси ким экендигин билбей атүгүл аны капарына да илбей чоңоюп жатты убакыт даарылайт дешет кандайдыр бир деңгээлде бул сөздүн деле чындыгы бар окшойт ул оор жоготуусу жүрөгүндөгү жарааты карттанып бүтүп бараткандай уулунун ширин кылыктары чыгып анын күлкүсүнө арбалган келин жүрөк түпкүрүндөгү күйүттү ушул балакайдын бал тили менен дарылап ушунун деми менен басып жүрдү түн ортосунда ойгонуп кеткен келин жанын сыйпалап эле уулун таппай калды чоң бөлмөнү ээлей салынган калың килемден бир аз жерге түшүп муздак полго жүзүн тийгизип уктап жаткан экен дайым ушундай канча жолу түн ичинде төшөккө алып келип жаткырып койсо да баары бир тигинтип полго жүзүн тосуп уктаганды жакшы көрөт эсинде бир жолу бүт бөлмөнүн чоло жерин калтырбай жууркан таштап полду жаап салып укташкан ошондо түнү менен уулу чыргоолонуп уктай албай ыйлап чыккан эле тили чыга элек баланын же эмне каалап жатканын же каери ооруп турганын биле албай айдар экөө суй жыгылышкан бир убакта баланы жерге коюп суу алып келгени сыртка чыгып бара жатканда буту менен жерге салынган жуурканды сыйрып өтүп кетти кайра келсе аман ошол жерге жүзүн тийгизип уктап калган экен эч нерсеге түшүнбөй калган айдар менен сезим бирин бири карап эле олтура беришкен дал ушул убакта россиянын алыскы айылдарынын биринде надя да имирди уктата албай айласы алты кетип турган улам бала жатчу керебетти терметип кайра колуна алып таптап түн ичинде басып жүрдү эмир балам эмне каалайсың ашканага баланын сүтүн жылытууга койгону эле эсинен чыгып кетиптир эмирди керебетке эмес жерге кое салып чуркап кетти барса сүт ташып кеткен экен өчүрүп кайтып келсе эмир муздак полго жүзүн коюп мемиреп уктап жаткан экен о кудай ысыктап жаткан турбайбы деп жерден ала койду эле дагы ыйлап баштады кийимин жеңилдетип бөлмөнү салкындатса да басылбай чыргоолоно бергендиктен жерге жаткырды эле тып басылды эки эне эки жакта балдарынын түшүнүксүз кыймыл аракеттерине көнүп баратышты эмирдин курсагын тойгузуп уктаткан надя жаңы гана жаздыкка башы тийгенде чопулдаган үндү угуп баласын карады оң колунун баш бармагын тим эле чукпулдап соруп жатыптыр байкушум эмчектин кумары кармап жаткан го деп боору ооруй кетти эртеси упча алып келип оозуна салып көрдү эле такыр албай койду кайра эле ошол адаты күндүзү болобу түнү болобу уктаарда баш бармагын чопулдатып соруп уктайт сезим о аман эмнеге эле бармагын соро берет адатта эмчек эмбеген балдар сорот деп калчу эле аман болсо койсоңчу айдар сорсо эмне экен чоңойгондо калып кетет али бала эмеспи сезим баласынын буга окшогон өзгөчө кылыктарына таң калбай деле калды кээде туруп жөнү жок эле кыткылыктап күлүп жиберсе кээде ыйлай берет анан да аябай берилип ойноп жаткан учурунда да тык эте токтоп калып ойлуу боло калчу кудум чоң адамдардай аман алты жашка чейин жакшы эле жүрүп алты жаштан өткөндө тез тез ооруй турган болду жөндөн жөн эле дене табы көтөрүлүп анан да бир нерселерди жөөлүй берчү адат пайда болду надя эмирди даярдадыңбы абдул балким сага эмне болду билбейм жүрөгүм ачышып жатат кое бергим жок сени да баланы да кел жөн эле баланы алып калабыз анан качып кетебиз кантип эле ушунча чоң дүйнөдө бизге орун жок сен эмне деп жатасың бул биздин бала эмес да ушундай болорун билет элең го надя ук мени мен баланы таштап эле кайра кайтам анан биздин өзүбүздүн балдар болот тынчтан болду ооба ушундай болорун билчү надя күнү келип эмирди кучагынан сууруп алып кетишэрин эң жакшы билчү жада калса түндөсү жатып алып ушул кичинекейди алып качып кеткиси келип план да түзүп жиберчү эмнеге экенин кайдан билсин мээрими түштү балким тырмактай кезинен жок төрөлгөн күнүнөн эле өзү багып ооруса ооруп кубанса кошо кубанып чоңойткону үчүн өз баласындай болуп калды бекен билинбей алты жыл өтүп кетиптир бирок абдыл мен сезип турамын балама кыйын болот ал жакта качып кетебиз дүйнөнүн кире каччу кычыктары көп эмеспи надянын чын дилден жалбарып суранып жал ооруп турганын көргөн абдыл баш чайкады ушул нерседен коркуп келчү ошондуктан надяга да дайым балага байланып калбоосун эскертип турар эле баары бир надя кеч биз жолго чыгуубуз керек эмирдин чакан сумкасын багажга салып жатканда надя уулун кучактап турду эмир мени унутпагын уулум кулагына шыбыраган надя кичинекей өзүнүн сүрөтүн баласынын чөнтөгүнө салып койду арткы орундукка олтурган эмир кичинекей колдорун машинанын терезесине койду жаштуу көздөрүн жалжылдатып карап турган надя да машинанын сыртынан колдорун коюп турду жүрүп кетти жүрөгүнүн түбүндөгү бир ичке тамыр зырп эте үзүлгөндөй болду ушунчалык көөдөнү демигип ысып чыкты уулунун кай жакка алып кеткендерин эмне үчүн өз ата энесинен ажыратып алышкандарын ушул азыр түшүнгөндө эч качан мындай ишке бармак эмес жада калса каргыш алгыр абдыл менен да таанышмак эмес эмир уктап кеткен экен бир убакта көзүн ачса ызы чуу түшкөн жайда жүрүшөт абдыл баланы колуна көтөрүп алган эмир ойгондуңбу сен самолетто учканды жакшы көрөсүңбү али эч нерсени түшүнө элек бала көздөрүн алайтып башын ийкегиледи азыр мен сени самолетко түшүрөмүн кара бул оюнчук эмес чыныгы самолет аэропортто турган экөө чоң терезеден катар тизилип турган самолетторду карап турушту кана уулум кайсы бирине түшкүң келет тиги кызылга болду азыр мен уулумду ошол кызыл самолетко чыгарамын эмир тиги эжеңдин көзүнчө мени ата дегим макулбу эмнеге бул жакта эреже ошондой да аталары менен гана кирет болбосо чыгарбай коюшат макул каттоодон өтүшкөн абдыл менен эмир москва туркия багыты менен учкан самолетко чыгып орун алышты абдул кел шариф көптөн бери көрүшө элек ага ини көпкө кучакташып көрүшүштү кош келипсиң иним аллага шүгүр жигиттериңе айт машинада төрт бала бар түшүрсүн эмир машинанын арткы орундугунда өзүнө окшогон төрт бала менен кошо келди алар туркиядан кошулду төртөө төрт улуттан экен бирин бири түшүнбөйт жерге түшкөн балдарды куюн уюлгуп чаңы сапырылган афганистандын талаасынын ысык шамалы тосуп алды бул жерде балдардын лагери жаш өспүрүмдөрдү алгач ушул чакан лагерде тарбиялашып андан ары жөндөмүнө карап бөлүштүрүшөт а бул жердеги шариф болсо дүйнөгө белгилүү талибандар кыймылы террордук уюмунун жетекчилеринин бири эле булардын эң негизги штабы афганистанда иран арабия түркия өлкөлөрүндө чоң базалары жайгашкан ал эми таджикистан кыргызстан россияда чакан топтору иш алып барышат россия чоң өлкө болгондугуна байланыштуу москва шаарынан көбүнчөсү эмирге окшогон балдарды төрөт үйүнөн баштап уурдоо пландаштырылган алты жашка чейин өстүрүшүп анан бул жакка лагерге алып келишет өзбекстан тажикстан жана кыргызстан мамлекеттеринен көбүнчөсү аялдарды тартуу катуу каралган алардын көбү сирияга согуш талаасына жиберилет ислам динин жамынып ошол аркылуу калктын талуу жерине тийип кармаганды жакшы өздөштүргөн булардын атайын тыңчылары ар бир өлкөдө бар алар жөнөкөй элдин арасына сиңип өз таасирлерин жанындагыларга байкатпай тийгизе башташат алгач коңшу анан көчө коллектив булардын торуна адатта жашоодон кыйналгандар же жакын инсанын жоготуп кайгыга батып тургандар жана башына оор мүшкүл иш түшүп тургандар илинет көпчүлүгү жашоо шарттары аябай начар үй бүлөлөр андай дейин десек жогорку билимдүү жетишээрлик турмушта жашап жүргөн орто жаштагы адамдар да алданып кетип жүргөнүн көрөбүз кыскасы адамдарды адамдардын ичине кирип алардын аң сезимине өз таасирин өткөрүп алуучу өзгөчө таттуу сөздөр менен алдашат ата элдин арасында кадыр баркы бийик адамдарга басым жасашып ошолорду биринчи өздөрүнө колго алууга умтулушат анткени алардын сөзү көп жерде бийик болгондугу менен калктын арасына өздөрүнүн максатын тез жайылтууга чоң өбөлгө түзөрү бышык буларга биринчи орунда мугалимдер кирет мектеп жана окуу жайлардагы мугалимдерди акмалап акырын таанышып бул ишке тартышат бул лагерде балдардын көпчүлүгү алты жана жети жаштагылар андан чоңдору деле бар аларды булардан бөлүп кармашат алгач ушул жерде даярдашып кийин жөндөмүнө жараша ар кандай иштерге жиберилет келген балдар топ топко бөлүштүрүлүп үйлөргө жайгаштырылды афганистандын таласында үй деген ат эле болбосо ылайдан салынган жипирейген жер тамдар асты муздаксыз күңүрт тарткан бөлмөгө баш бакканда ал жерде да онго жакын бала бар экен жерге салынган төшөнчүлөргө эки жактарын каранып отуруп калышты ал эми буларга берилген тамак бир кесим нан менен шырылдаган сууга бир нерсе салып коюшуптур жолдо жүрүп ачка болгонун эми туйду эмир курсагы тим эле курулдап чыкты бирок бул тамакка анча табиттери тартпай баары бирин бири жалдырап карап турушту аңгыча сырттан бирөө келип алдыларына эки табак эт кошулган тамак койду эле балдардын баары ачка окшойт шыпшынып жеп отуруп калышты бир үй толо балага эки табак эч нерсе болгон жок чала тоюп курсактарын кармап калган балдар жарымына даамсыз шорпону ичип алышты эмирдин көз алдына заматта надянын ысык шорпосу таттуу токочу элестеп шилекейи чууруп кетти ошол бойдон жол жүрүп чарчашкан балдар катар болуп салынган жука төшөнчүлөргө башын коюп уйкуга кетишти муздак анан караңгы бөлмөдө жаткан эмир өз үйүндөгү жумшак аппак төшөгүн терезе түбүндөгү кыйчылдаган керебетин сагынып кетти ошол терезенин түбүндө жатып надя жомок окуп берчү анан аппак болуп толуп турган айды карап мемиреп уйкуга кетчү азыр болсо улутунуп алган бала оюна бир нерсе кылт эте чөнтөгүн сыйпалап апасы коштошоордо берген сүрөттү алып чыкты тиштерин кашкайта күлүп турган апасы алыстан болсо да уулуна мээримин төгүп жаткандай сүрөттүн артына церикова надежда деген жазуу менен өздөрү жашаган адрес бар экен кыязы апасы унутуп калат деген окшойт апа сени унутпайм деп күүрөнүп алып кайра сүрөттү аярлай чөнтөгүнө салып ына баш бармагын оозуна салып уйкуга кетти кызуу уйкуда жаткан балдарды кыйкырып тапырап кирип келген үндөр ойготту адатта эмир уйкусун кандыра уктап анан ойгонгондуктан эмне болгонуна түшүнө албай көздөрүн ушалап айланасын карап алды тургула сыртка чыккыла баттан орус тилинде акцент менен буйрук бере сүйлөгөн кара тору сакалчан киши баарын сыртка айдап жатты ага деле болбой уктап жаткандарды чачтарынан сүйрөп тээп ойготуп жатышты үксүйүп уйкулары канбай бир чети жолдон чарчап келген балдар үйдүн алдына чыгып катарынан тизилишти бир убакта жанагы киши баарын бирден жанына келип жакшылап карап жатты анан бойлоруна карап тизип чыкты эмир үчүнчү болуп турду жыйырмага чукул бала бери бурула артын карап алган эмир ушунча бала качан келип калганын түшүнбөйт же булар мурун эле келишкен беле деп койду өзүнчө эң негизгиси ойлонтчу маселе өздөрүнүн бул жерде эмне иш кылганы жаткандарын биле албай убара апасы окууга барасың чет жакта окуйсуң деп жөнөтпөдү беле оюнда самолетко отурганда чет өлкөнү бийик имараттар менен кооз шаарды элестетип келген да ийбаса өзү менен кошо келген абдыл да көрүнбөйт эмир жүрөгүн кыжаалат кылган күмөндөрдөн кутула албай же түйшөлткөн суроолорун берип жооп ала албай убара так деди жанагы киши кайра буларга кыйкырып баарың кунт кой угуп тургула мени бүгүндөн баштап ушул жерде жашайсыңар менин атым саиф силерге мен жооп берем күнүңөр эртең менен күн чыга электе башталат алгач көнүгүү жасап машыгып анан тамакка отурабыз андан ары күнүңдүк тартибиңер түзүлөт биздин мектепте өзүбүздүн китеп менен өзүбүздүн тилде сабак окуп баштайбыз ага чейин баарын орус тилинде түшүндүрүп беребиз бирок бул бир аз гана убакытка тилди канчалык бат өздөштүрсөңөр өзүңөргө ошончолук жакшы болот мектеп ушул жердеби а машыгуучу жайлар кай жерде өткөрүлөт катар тизилген балдар биринин артынан бири чурулдап суроо узатып жатышты мектеп да машыгуучу жай да ушул жер болот силерге азыр баарың жуунуп тиги автобуска отурасыңар силерди дарыгердин көзөмөлүнөн өткөрүп келебиз деди эч нерсени түшүнбөгөн балдар али наристе дилинде окуйт экенбиз деген ишенич менен топурашып эски автобуска чыгышты какырап чаңы көтөрүлгөн чөлдө бир канча километр жүрүшкөндөн соң чакан эски имараттары көчүп кеткен ирээтсиз шаарчага кирип келишти терезеге чапжармаша айланасын таң калып келе жаткан балдар бул жерди көрүп үрөйлөрү учту ар бир экинчи үйдүн чатыры күйүп жарымы урап калган анан да баштарына кара чүпүрөктү чүмкөнө оронуп капкара кийинип колдоруна курал көтөргөн адамдар жүрүшөт бирин серин жолбун иттер менен мышыктарды көрүштү дагы бир аз жүрүшкөн соң чакан имараттын алдына келип токтогон автобустан сайф кыйкырды баарың жерге түшүп эртең менен тизген боюнча катар болуп тургула топураган оюн карак балдардын кээ бири кимден кийин ким экенин анын артынан ким турарын унутуп коюшуптур башкы жакта туура тизилген сегиз баладан ары жаңы тополоң болуп жатышты жанатан алардын урушун четте карап турган сайфтин чыдамы кетти көрүнөт жетип барып экөөнү жерге жаткыра чапты топтой томолонуп кеткен бирөөсү ордунан тура калып жардамга деп бакырды эле дагы чаап жиберди кайра жерге жыгылган бала турбай кыймылсыз жатып калды эмирдин жүрөгү солк эте түштү бул жердеги алгачкы эреже тартип жана айтылган ишти убагында так аткаруу болбосо жазаланасыңар айланада ошончо адам турса да бир келип кой деп койбогонуна караганда бул көрүнүш жат эместей чуручуу түшө ызылдап жатып калган балдар демдерин ичтерине баса катар тизилип туруп калышты жанагы жерге жыгылган бала да бир топ онтоп ордунан акырын козголо кан болгон оозун аарчып катарга кошулду ошол бойдон ичкери кирип кетти саиф эртеден бери жол катар кужулдаша сүйлөшүп келе жаткан балдар эмелки болуп өткөн окуядан соң тымтырс болуп туруп калышты бир аз убакыт өтүп кайра келген саиф буларды жетелеп имараттын арт тарабына алып өттү бул жагы андан бетер шумдук экен катарынан тизилген жансыз денелердин үстү ачык бойдон жатат баарынын бети башы кан кээ биринин колу буту да жок мындай шумдукка биринчи жолу кабылган балдардын көздөрү корккондорунан алайып чыкты ушул жерде туруп бирден ичкериге кирип чыгасыңар деп кыйкырган сайиф анча алыс эмес жердеги стулга барып буларды карап отурду биринчи бала кирип кетти ичкериге ал жағы деле бейиш эмес колдору кан боло чуркап кирип чыккан адамдар кыйкырган онтогон үндөр угулуп жатты ичкериден мына эмирдин кезеги келе кирип баратты киргенде эле муздак сыз болгон имараттан каңырсыган бир башкача жагымсыз жыт уруп тосуп алды ары жакта чоң узун бөлмөдө катар керебеттер коюлуп ар биринде жарадар адамдар онтоп жатышат эмир өзүн артка кинолордон көргөн согуш жылдарына түшүп калгандай сезди ананчы телевизордон көргөн да ушундай кинону анда да так ушинтип адамдар бинтке оролуп кан болуп онтоп жатышкан кызык андай болсо ошол кинолор мына ушундай жерден тартылабы же ошондогу согуш бүтө элекпи дале эмир ар түркүн түшүнүксүз суроолордун курчоосунда калды аңгыча бир аял аны өзүнө чакырып бөлмөгө алып кирди шашпай эмирдин көздөрүн ачып кулагын андан соң оозун жүрөк согушун бүт баарын текшерип кагаздарга бирдемелерди жазып жатты негедир бул толмочунан келген көгүш көздүү аял өзүнө апасын эстетип жиберди аппак анан жумшак колдору атың ким сенин эмир эмне болду балакай ушуну эле күтүп тургандай эмир жанагы аялды бекем кучактап алып ыйлап баштады мен апамды сагындым бул жерди окугум келбейт айтыңызчы кантип кетсе болот баланы кучагынан бошотуп жүзүнө тигилген аял аянычтуу үшкүрүп жиберди коркпо сен бул жерде айтканды кылсаң эле сенде баары жакшы болот макулбу мурдун шыр эткизе тартып алган эмир башын жерге салып кайра сыртка чыкты автобус менен кайра келген балдардын ар бирине кара түстөгү көйнөк менен шым беришти мына ушул күндөн баштап эмирдин деги эле лагерге келип түшкөн балдардын тозок жашоосу башталды таң заардан ойгонушуп көнүгүү жасашат чуркашат андан соң чала тамактанып кайра эле машыгуу күнүнө төрт баланы бул жердеги күнүмдүк ишке кезеги менен бөлүп турушат ар иштер афганистандын какыраган чөлүндө кой кайтармай булардын көргөнүнөн кыйла алыс кудуктан суу ташымай калганы болсо берилген китептерди окушат тил үйрөнүшөт ушунчалык катаал шартта чоңоюп жатышты балдар түнү бою озондоп кетем деп ыйлап чыгышат андайда угуп калып өлөрчө сабап салганын айт ошондуктан үнсүз ыйлоону үйрөнүшкөн бара бара машыгуулар да оор болуп татаалдаша баштады берилген тапшырманы аткара албай калсаң жазанын кыйноонун түрүн көрүшөт бир жолу арасынан бир бала китептеги берилген тапшырманы жаттабагандыгы үчүн жазаланды бир күн кечке короонун так ортосуна байлап салды суу да нан да бердирбей анын кубарып терге түшө алсыз онтоп жатканын көргөн бир экөө эч ким жоктугунан пайдаланып суу менен нан бере салышты сайиф байкап калып баарын катуу жазалаган ошондо эмир жыгылып калган болчу тим эле денеси от менен жалын болуп онтоп жатат дал ушул учурда миң чакырым алыста аман да ооруп жатты күндүзү бир жакшы эле жүрүп кеч мектептен келе жатып онто баштады жөндөн жөн эле дене табы көтөрүлүп кара терге түшүп жатты аман улам оозун кыбыратып апа жардам бер деп алсыз шыбырайт аны көргөн сезимдин эси чыгып дароо ооруканага алып жөнөштү дары дармек уколдор менен дене табын түшүрүшкөнү менен кайра жарым саат өтпөй көтөрүлүп кетет баласынын кара терге түшүп онтоо арасында апа алып кет жардам бер деп сүйлөгөнү сезимди акылдан аздырып ийди үч күн дегенде гана араң көзүн ачты аман ойгонушу менен суу деди кудум үч күн суу ичпегендей кулкулдата шимирип ичип жатты андан соң анализ тапшыруу башталды оорубайын етпей жүрүп эле капыстан минтип дене табынын көтөрүлүп жөөлүп калышы жөн жерден эмес деген врачтар ар кандай текшерүүлөрдү өткөрүп соңунда эч кандай оору таба алышпай колдорун жайып беришти балким канында инфекция болуп жүрбөсүн дешип жеке менчик лабораторияларга барып тапшыртышты жок тап, таза анализінен таза чыкканы айдар менен сезімді қуантса бир жагынан баласынын жок жерден жыгылып қалғаны санаға салып жатты врач аларды бөлмөсүнө чакырып балаңарды эгиздин бири дедиңер эгиздердин айрымдары ушунчалык бири бірі бирине сезимтал болушат бири ооруса экинчиси да ооруп кыйналат бирок алардын бири чарчап калган аныктап айтсак өлүү төрөлгөн деди айдар так көз айнегин алып ойлоно калган врач бир аздан соң үн катты мен башка себеп таба албадым анткени балаңыздардын дени сак мейлиңиз рахмат деп шашыла коштошкон айдар сезимди жетелеп чыгып кетишти айдар балким ал тирүүдүр сезим эмне болуп жатасың өз көзүбүз менен көрүп келдик го жада калса днк менен текшерттик билбейм менин жүрөгүм анын өлүү экенин четке кагып келет бир үмүт же сезим бар сезгендеймин баламдын ыйын койсоңчу деп койду айдар үч күн өзүнө келе албай онтоп жаткан баланы карап болду бүгүн да турбаса атып салабыз дешкенде ордунан туруп кетти эмир теңселе басып сыртка чыгып суу сурады чоң мискей менен бири беришкен сууну дем албай көтөрө ичип салды алты жаштагы мотурайган бөбөктөрдү көз алдыңызга элестетип көрүңүзчү кичинекей колдору дүйнөнүн карасын тааный элек жүрөгү адамдардын ыплас иштерин көрө элек таптаза баео каректери бул жашта мектеп босогосун аттап тамга таанып ата энесине эркелеп жүргөн учуру оюнга тойбогон күндүн батып таң атканын билбеген кези ал эми афганистандын лагериндеги балдардын көздөрү үмүт өчүп нуру кайткан каректер эттери шилинип сөөг эле калышты кип кичинекей калем кармап жазууну үйрөнө турган убагында колдору курал кармады булар көргөн азаптын бир четин мобу биз жашаган өлкөдөгү чоң адам да көтөрө албайт какыраган ысыкта чуркоо тынымсыз машыгуу ошол эле учурда араб тилин да үйрөнүп жатышты билинбестен өтүп бараткан бул жылдар ошол балдардын жүрөгүндөгү адамдык сапатын ар аеоо сезимин кошо жууп баратты ордуна кара мүртөс ташбоор баш кесер жан кечтилер пайда боло баштаган бул лагердин башкы максаты да мына ошондо эмеспи тирүү роботторду даярдоо аларга буйрук берилсе болду жердин түбүнө деле түшүп кете беришет керек учурда өз жандарын кыйып коюуга даяр бул солдаттар менен дүйнөнү басып алууну көздөшкөн катаал шартка чыдай албай ыйлап таяк жеп өлгөнү ошончо болсо качып кетем деп дайынсыз кеткени андан көп алгач бул жайга чогулушкан жыйырмадан ашуун баладан болгону он экиси калды жүрөктөрүн катырып ырайым кылбоону үйрөтүүдө болуп көрбөгөндөй сабактарды өтүшөт бир жолу барымтага түшкөн экөөнү сүдүрөп келип короонун ортосуна жаткырышты бардык балдарды короого алып чыгып алардын көзүнчө жанагы экөөнү кыйнай башташты алардын кыйкырып жардам сурап жатканына жүрөгү бар адам чыдап карап тура албайт эле карап турган балдар алгач көздөрүн жумуп жиберишти эле сайф баарын сабап көзүн ирмебей карап турууга мажбур кылган алардын жалбарып жардам сурап кыйналып өлгөндөрүн көз ирмебей карап турган балдардын аң сезиминде кандай согуш жүрүп жатканы белгисиз кээ бири шок абалына түшсө кээ бири жөн гана көзүнөн жаш агызып турду чоң адамдар жакшы билбеген куралдын түрлөрүн тогуз он жаштагы балдар суудай ичишет куралды чачып кайра чогултуу бул балдарга иш эмес секунд убакыттын ичинде чогулта салгандары бар мушташуунун тактикасын мыкты өздөштүрүшкөн кыскасы дап даяр сезимсиз тирүү роботко айланып баратышты түн бир оокумда бышактаган үндөн чочуп ойгонгон эмир караңгы бөлмөнүн бурчунда эки тизесин кучактап алып ыйлап отурган мустафаны көрдү сага эмне болду акырын жанына келип сурады эмир качып кетеличи мен чыдай албайм апамды сагындым качып кете албашыбызды билесиң го деди эмир үшкүрүп тиги баланын жанына катар отура качып кетип кармалгандар эмне болгонун унуттуңбу эсинде бир жолу эки бала түн ичинде качып кетип дайынсыз жоголушкан бир күн кыдырып таба алышпай убара болгондорун көрүп калганы да качып кетсекпи деген ойго келишип тиги экөөнө суктанышкан эле бирок эки күндөн соң кайдан жайдан аларды таап келишкен баарын каратып туруп эки баланын колдорун байлап машинанын артына сүдүрөп салышкан эле ошондон кийин качуу дегенди айтпай атүгүл ойлогондон коркуп калышпады беле эмир башын дубалга жөлөп шыпты карап сүйлөп жатты эртең баарыбыз башка лагерге которулабыз бул жерге жаңы балдар келишет мустафа жооп берген жок ошол калыбында отура берди үнсүз эртеси таң атпай жанагы эски автобус келип балдарды салып кетти ушул эле афганистандын талаасындагы башка коргонго алып келишти автобус келгенин көргөн ушул жердеги башка балдар тапырап чогула калышты баары чоң он жаштан жогору кошо келген саиф балдарга кайрылды бул жер силердин жаңы үйүңөр мындан ары ушул жерде жашап дагы сабактарды өтөсүңөр эсиңерден чыкпасын лагерь алмашканы менен тартип ошол бойдон жаңы лагердин алдындагы тыяктагы эски коргону бейиш болуп калат экен тынымсыз машыгуу курал атуу гранат ыргытуу мындай жашоодо чоңойгон балдардын денелери темирдей катуу болуп анча мынча ооруну сезишпейт булардын мээсинде оору деген түшүнүк таптакыр жашабайт анан да бул жайда балдар арасында мелдеш тагыраагы мушташ өткөрүлүп турат ортого чыгып мушташканда экөө бирин бири ае деген жок былчылдатып оозу мурдун жарып жибергиче мушташышат кээде талуу жерине тийип өлүп калгандары деле бар андайда сүдүрөп барып бир чуңкурга ыргытып жиберишет аман бой жетип бараткан сайын мүнөзү түнт тарта баштады кээде туруп ушунчалык корс болуп кетет түн ичинде уйку суунун арасында түшүнүксүз тилде сүйлөнүп кыйкырып жибергенине көнүп деле бүтүшкөн кээде түшүндө жардыргычтар жарылып ызы чуу түшкөн согуш талаасын анда онтоп окко учуп кыйналып жаткан адамдарды көрчү бул жолу да ошондой башаламан түш көрдү мында да согуш талаасында өзү аларга кошулуп согушуп жүрөт бир убакта жакын жердеги жардыруудан чыккан катуу үндөн кулагы тунуп жерге жыгылды көздөрү тунарып болор болбос ачылып өзүн карай бир караан келе жатканын көрдү тиги караан жакын келип башына оролгон чүпүрөктү чечип бут жагын байламакчы окшойт бери ылдый болгондо өзү менен тиктеше түштү өзүнүн көздөрүнө окшош көздөр же өзү өлүп калдыбы түшүнүксүз жанагы караан сүйлөөрдө ойгонуп кетти турса денеси кара терге түшүп эми элкеле көргөн түш өңүндө болгондой жүрөгүнүн согусу баттап чыкты күндү караса качан эле көтөрүлүп эшикте тирүүлүк кадимкидей жүрүп жатат апасына бул түшүн айтып берди эле түшкө эмнелер кирбейт заманыбыз тынч болсун кудайга шүгүр азыр андай согуш жок деп тынчтандырып койду ошол эле убакта алыста согуш талаасында жүргөн эмир да түш көргөн ал түшүндө чокусу асман тиреген аска зоолуу бийик тоолорду жапжашыл а ошол тоодон ылдыйга урунуп кулап түшкөн мөлтүр шаркыраган сууну көрдү өзү болсо аппак кийинип алып жогорудан түшкөн шаркыратманын түбүндөгү дарыянын боюнда суу кечип жүрүптүр өмүрү мындай бейпил тынч анан кооз жерди көрбөптүр асман ушундай тунук болорун булуттар аппак мамыктай көрүнөрүн билбеген экен бир убакта дарыянын аркы өзүндө карааң көрүндү ал да кудум өзүндөй аппак кийинип алган кыйкырып жатат шаркыраган суунун дабышынан ал караандын үнү такыр угулган жок ошентип барып ойгонуп кетти айлана капкараңгы түн өзү болсо колунда курал менен уктап кеткен экен азыр эле көргөн түшүндөгү кооз жерлери эсине түбөлүк сакталып калды акырын чөнтөгүнөн кичинекей бүктөлүп жыртылып кетейин деген сүрөттү алып чыкты колдору менен сылап койду арадан канча жыл өтүп кандай татаал жашоону кечирсе да эмир апасын унуткан жок бала кезиндеги күндөрү мына бул тарсылдап үн чыккан согуш талаасында жүрө берип мээсинен акырындан өчө баштаган эле элес булас гана эскерүүлөр эмир ушунчалык ал күндөрдү унутпай сактап калууга тырышчу анткени анын караңгы жашоосундагы жалгыз жарык берген ошол болчу сыртынан муздак болуп көрүнгөнү менен жүрөгүнүн түпкүрүндө кандайдыр бир жылуулук сакталып калган